Кыргызстанда дагы бир таң атып аны менен кошо жаңы күндүн жана жаңы жашоонун келгенинен кабар берип турган учур. Мынакей ушул көчөдө биз бекеринен турган жокпуз. Себеби ушул жерде тактап айтканда Талас өрөөнүнүн Кызыл Адыр айылында баарыбыз жакшы билген курт улуту тыгыз чогуу отурукташкан жерлердин бири болуп эсептелинет экен. Анда келди урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен бирге ушул айылдагы негизи эле айыл жериндеги курт улутунун жашоосу, каада салты жана негизи эле бүгүнкү турмуш тиричилиги кандай болуп жатканын баарыбыз байкап чогуу карап көрсөк. Анда кеттик. Саламатсыздар агай. Кандайсыздар? Иштериңиздер, ден соолугуңуздар жакшыбы? Келдик эле ошо сиздер жака. Кергиле, карактар. Кергиле. Geli verano heaven'da ne gün Kuşku beriha Tomi serheke Негизинен республикадагы курт улутунун өкүлдөрү айыл жана мал чарбасына ылайыкташып, кара жумуштан качпаган калктардын катарында. Geli verano heaven'da ne gün Kuşku beriha Tomi serheke Жаштардын баары таңзаардан жумушка жөнөшсө, жумасына бир жолу айылдагы аксакалдардын Фахраддиндин үйүнө чогулганы адатка айланган. بخير عدنا سر چاوا Adeste nasibe hem apni malkata hem ite bxer ve smara kalam ki bebe. sağ ol خودش راضی باش Булурдун ар бир сөзүн, анын маанисин ушул ата-апалар жүрөгүнүн түпкүрүнөн кабыл алып, аларды арткы кылчайууга аргасыз кылары анык. Ырда канча деген кыйын кезеңди баштарынан өткөзгөн курт калкынын азаптуу күндөрүн чагылдырган чукул сөздөр айтылган. 44-жылы соғыш вакыты болчу да. Аталары соғышка кеткен, айга кеткен. Анан ошо репрессия болуп 44-жылы бизди айдады бияка. Вагонго салды барын, кыйналып келдик. Өлгөнү жолдо өлүп калды. Кардын астын эле кар менен жаап койчу. Сиз канча жашта элеңиз ошолдо? Мен ошондо 5 жашар болчумун. Бирок эсимде бар. Курт калкы Орто Азияга, анын ичинде Кыргызстанга 1937 жылдын декабрынан баштап Азербайжан, Армения, Грузиядан ошол мезгилдеги Сталиндин саясатынын курмандыгы болуп күч менен көчүрүлгөн. Киндик кан тамган жерди таштап, куугунтукка туш болгон курт калкынын кайгысын түшүнгөн кыргыз эли ошол убактагы согуш, ачарчылыкка карабай бир туугандай боор тартып кабыл алышкан. Кыргыз туугандардын аны менен өстүк, чоңойдук. Эми чындык айта болгону ошо да. Кыргыздар бизди бакпаганда ачкадан дагы көп өлөт болчу. Айырда міне түнде келип эле бая машинеге барын жүктөдү, бирөө бир кап нобия алып алды, бирөө бир кап жүгөрү алып алды. Үйдүн ичинде міне бар. Ошо менен келдик, жолмо-жол жедик, бияка келгенде да ошо кыргыз туугандардын аны менен чоңойдук, биз өстүк. Аны менен кыргыз туугандар абдан бизге кол тарткан ошо кезде. Курт улуту илгерки калктардын катарына кирип, азыркы Турция, Сирия, Иран, Ирак мамлекеттеринде отурукташкан. 14-18 кылымдарда Иран Осман империясына, кийин Ирак, Турция мамлекеттерине көз каранды болуп келишкен. 1921 жылы Север келишими боюнча Курдистан көз карандысыз мамлекети түзүлмөк, бирок тилекке каршы 1923 жылы Лозанн келишими менен Курдистан 4 бөлүккө бөлүнүп калган. Бирок миллиондогон курт калкынын кылымдар күткөн күнү келип, 1991 жылы Ирак мамлекетинин составында Курдистан Федеративдик Республикасы түзүлгөн.
Кавказдыктардын ичинен каада салты үрп адаты жагынан Күрт улуту кыргыздарга абдан окшош. Ага балким алардын көчмөн калк болуп, негизинен мал чарбага жакын болгондугу себеп. Күрттөрдүн кыз узатып келин алуу салттары да кыргыздардай. Алардын дагы бир окшоштугу бул кыз уурдамай каадасы. Фильм комедия жанрында тартылганы менен чындыгында эле тоолуктардын каада салтынан алынганы анык. Ал эми күрттөр кыргыздардай жаңы төрүлгөн наристелерге да кандаш тууган болуу үчүн эки достун жакшы саналаштардын ортосуна кудалап коймой адаттары да бар. Ал башкиртма деп аталган. Куда түшүп калың бермей бул кыргыздыкынан эч айырмаланбайт. Азыр мына кызымды күйөөгө берем. Ошондо эми булар келип куда түшүп келди да. Куда түшүп келгенде булар эми алып чыкканда мен азыр ырдайм. Анан кийин акырысында кыргызча ырдайм. Күрт айымы бул жөн гана аял же эне эмес, ал күрт жигиттери үчүн эң башкысы жоокер жолдош. Эзелтеден эгерде эки тараптуу чыр чатакта аял киши жоолугун чечип ортого ыргытса, анда сөзсүз келишпестик токтогон. Бекеринен күрт макалы аял эркекти бийиктикке көтөрөт же жердин жети катарына киргизет деп айтылбаса да керек. Ал эми курт айымдарынын кийимдери эркек көйнөктөрдө тигилип, бир гана этеги тизеден ылдый болуп, факияна деп аталып, анын үстүнөн пештен же башкача айтканда чыптама кийилген. Курт эркектердин кийими негизинен жүндөн токулган төшү ачык кенен көйнөк, сыртынан чыптама жана кур менен байланып, ага сөзсүз түрдө канжар байланат. Койдун жүнүнөн жасалган баш кийим калаф деп аталып, жоолук менен оролуп, ал башка улуттардын баш кийиминен абдан айырмаланып турат. Жалпысынан Кызыл Адыр айылын аралап кыдырып жүрүп, мына биз ушул жерде чыган курт улуттары өзүнүн каада салтын жана эң башкысы үрп адаттарын унутпай эстеп жүргөнүн байкадык да. Аларга мисал катары мынакей бул Темур деп аталган улуттук аспабы ар бир үйдө болуп, негизи бул саз инструменттеринен кабар берип турганы менен саздан темурдун айырмачылыгы бул жердеги кылдардын алтыдан жогору болгондугу. Мисалы бул жерде биз кармап турган темур инструментинде 6 кыл болуп турса, жалпысынан 6-9 андан да көп болот экен да кылдар. Анан ушул улуттук аспаптын ойнолушу жана угуш үчүн мынакей биз атайын бул Фархат байкенин үйүндө коноктоп турабыз. Анда Фархат байке, айтып өтсөңүз, мынакей сиз Кыргызстанга Ирандан келгениңизге мына быйыл туура 8 жыл болуп тур да. Эмне үчүн Кыргызстанга келип жашоону чечтиңиз? Эмне үчүн калып калдыңыз ушул жерде? Ушул болгон биринчи жумуш үчүн буяка бардык. Биринчи жыл иштеп бердик. Бактык баары жакшы, нормально. Эллерде да жакшы. Кыргыздын чеки жашаган бул достлар жакшы бизден кылган, убажай кылган, бизди жакшы жолдордо жардам кылган. Ошо биз да түшүндүк, буякта калсак үй жашайык. Бизимде дагы көп достор болду буякта. Иншалла вот так түшүнүп калсак буякта жашамаганы. Ошо карар бердик. Жашоо буякка жашоо жагып калган экен да сизге. Мынакей сизди мына угатамын, Ирандан келгениңизге 8 жыл болуп тур да. 8 жыл ичинде биздин анча-мынча бизди көрүп аткан телекөрүүчүлөргө жана атка минер жетекчилерибизге аябай мисал болчу жакшы нерсеңиз бар экен. Кыргыз тилин кенен сүйлөгөндө үйрөнүп турсуз да. Бул эмне себептен? Себеп бу экен, буякта bizim çünkü Kırgızistan ellerinden bizim dostlar болгон, onlardan көп сөйлөшүп, пастан onlardan жүргөн. Ошо бул себеп болуп калды. Öğrenip kaldı da, öğrenip kaldı. Анда Фархат байке, келиңиз ушул мынакей темур инструментинде аспапта бизге бир курт улутунун жакшы бир улуттук бир музыкасынан ойноп бербейсизби? Рахмат.
Анда эмесе мынакей биз атайын курт улутунун улуттук тамагынын кандай жасалып жана кандай түрлөрү бар экенин билиш үчүн мынакей Хаба эженин үйүнө конокко келип отурабыз. Хаба эже бизге бүгүн атайын курт калкынын эки тамагын жасап бермекчи. Биринчиси ысык тамак жана экинчиси жөн гана салат болмокчу. Төө бурчактын салатын жасоо үчүн пиязды, помидорду майда туурап, майга куурулат да, андан соң төө бурчактын сырт кабыгы кошулат. Алар бышкан соң үстүнө чеснок жана жаңгак майда тууралып, оливка майы менен аралаштырып, кооздук үчүн чөптөр колдонулат. Төө бурчактын сорпосун даярдоодо майда тууралган уй этин пияз жана калемпир менен казанда майга куурулат. Тамактын өңүн келтирүүгө томат да кошулат. Алар даяр болгончо сууга чыланган төө бурчакты майдалап, кайнаган сууга салынып, ага даяр болгон этибиз кошулуп, андан соң даамдуу болуш үчүн зире, кара мурч, чеснок колдонулат. Мынакей биздин көптөн күткөн ысык тамагыбыз да даяр болду. Анда же даамын татып көрөлүкпү? Чындыгында эле Хаба эже, бул кавказдыктардын сорпосу болуптур да. Азыркы мезгилде курт калкы бири-биринен алыс ар мамлекеттерде жашагандарына карабастан, каада салтын, дилин, тилин өнүктүрүү үчүн атайын жолугушууларды өткөрүп келишет. Сегодня в Киргизии создаются все условия для всех наций. И также в Казахстане мы хотели бы, чтобы в этих братских республиках было спокойствие. Мындай кездешүүдө алар бүгүнкү көйгөй жетишкендиктер менен бир катарда келечекке болгон максаттарды аныкташып, курт калкынын эртеңки ачык асманда жашоого болгон умтулуусуна көпүрө түзүүнү көздөшөт. Общественное объединение курдов, она создана для этого. Значит, цель ее — это сохранение и развитие языка, культуры, традиций, воспитание молодежи в интернациональном духе, укрепление всего, что вот есть у нас в республике. Мы практически граждане Кыргызстана, мы родились здесь, и родина наша — это Кыргызстан. Я родился на юге, в городе Кукенгате. Вот. И у нас созданы фольклорные группы. У нас на Госрадио работает радио на курдском языке 15-минутное еженедельное. У нас, ну вот недавно мы провели круглый стол курды Кыргызстана. Стараемся. В каждом поселке у нас это самое, ну не в каждом поселке, ну допустим, в Таласской области у нас есть фольклорная группа, у нас в селах есть ансамбли. Мы сейчас пытаемся во всех школах, где курды компактно проживают, открыть уроки курдского языка для курдских детей. Ар бир калктын келечеги бул албетте бүгүнкү биздин бөбөктөр. Алардын өз улутунун кылымдарды караткан каада салтын, мурастарын муундан муунга өткөрүп сактап калууда бүгүнкү глобалдаштыруу кылымында эбегейсиз зор. Бул мектеп интернационалдуу. Ар бир класста бир партада кыргыз менен курд, орус, түрк, казак балдары билимге биринчи кадамдарын кол кармашып таштап жаткан учур.